Өзбекстандын Наманган шаарында өз уулун сууга чөктүрүп өлтүргөн адам 18 жыл эркинен ажыратылды. Бул тууралуу чет элдик жымыкалар жазып чыгышты. Маалыматка караганда 26 жаштагы РТ аттуу адам бир жаштагы уулун каналга чөктүрүп өлтүргөн. Ал 2017 жылы үйлөнүп, 2019 жылы аялы менен ажырашып кеткен. Сот чечими боюнча кылмышкер уулу 3 жашка чыкканга чейин алимент төлөөгө милдеттүү болгон. Бирок ал андан баш тартып, баласын уурдап кетип каналга ыргытып жиберген. Наманган соту кылмышкерди 18 жыл эркинен ажыратты.